Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Бүгүн 9 октябрь 2024 жыл, Бишкек шаары. Обменкаларды тартканбыз, туугандар, кирип көрсөңүздөр болот. Азыр банктарды көргөзүп беребиз. Айыл банк: доллар 85 сом 10 тыйын, мынакей, евро 92 сом 70 тыйын, рубль 87,5 тыйындан алып, 91 тыйындан сатат, казак теңгеси 0,12 тыйын. Айыл банк, Финанс Кредит банк, туугандар, бир АКШ доллары 85 сом 10 тыйын, 1 евро 92 сом 50 тыйын, 1 рубль 88 тыйын, сатуу 90 тыйын. Финанс Кредит банк. Финка банк, туугандар, Финка банкта доллар 85 сом 20 тыйын, рубль 87,5 тыйын, сатуу 90 тыйын. Финка банк. Туугандар, Бакай банк: доллар 85 сом 10 тыйын, евро 92 сом 70 тыйын, рубль 87,5 тыйын, сатуу 91,5 тыйын, казак теңгеси 0,12 тыйын, кытай юани 11 сом 60 тыйын. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар, тапканыңыздарга береке берсин. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой пикирлерди калтырыңыздар. Бишкек шаарынан көрдүңүздөр.